Айдоочулук күбөлүк алуу үчүн сынак мындан ары жаңы дарек менен жана оңдолгон мекемеде өтөт. Жаңы тест тапшыруу шарттары өзгөргөн эмес, бирок өтүү процесси татаалдашты. Бияктан чыктым, мисалы үчүн таблодон номери чыккандан эле бияка өтүп уже заявление менен эмне менен кайрылса, бияка уже специалисттер отурат. Специалисттерден сурап, суроолор болсо, ошолорду көргөзөт. Биякта экинчи монитордон отображается все работы девушек. Допустим, специалист баскан нерселердин баары экинчи мониторда көрүнүп турат. Экзаменге болгон болсо, бул экзамен бул башка шартта, автошколалардан бүтөт. Автошколалар окуусун бүткөндөн кийин бизге онлайн система бир единый реестрга ар бир адамдын данные түшөт. То, что он окончил автошколу. И назначается срок экзамена. Допустим, бүгүнкү числого, мунчанчага, мунчасына, саат мунчага деп экзаменге адам коюлат. Коюлганда эле ошол эле база бизде бар. Мы заранее знаем, келе турган курсанттарды билебиз, келе турган. Алар келип, бул экзаменационный класс жүргүзүп, азыр мына курсанттар чыгып. Ар бир адамга өзүнүн коддору берилет. Бул одноразовый код. Бул кодду же бир күндө адам эки жолу киргизе албайт. Бир жолу өткөндөн кийин болду бул код колдонулбайт. Ар бир коддун үстүндө көргөзө албайм, ар бир адамдын өзүнүн аты бар, аты жөнү бар. Ал номерди киргизгенде бияка идентификация башталат. Данный гражданин, допустим, вот не сдал тестирование, он может просмотр теста сделать. 20 суроо берилет. 18-ге туура жооп берсе, бул проходимый. Два или более двух ошибок, это уже не сдал человек тест. Вот сюда вводится код, жана эмнеге көргөзгөн. Андан кийин ар бир адамдын идентификация лица болот. Даже эгиз адам болсо дагы, бул башка адамдын ордуна башка бир отура албайт. Жаңы экзамен тапшыруу залынын ачылышынын эң башка максаты коррупциялык схемалар менен күрөшүү жана адам тыгындарын азайтуу. Биз автоматташтырылган маалымат системасы иштейт. Жоопторго биздин кызматкерлер жардам да көрсөтө албайт. Биздин кызматкерлер жооп бердирбей кое да албайт. Эгерде курсант жакшы даярдалган болсо, ал билсе компьютерден өтөт тесттен. Мындай айтканда өткөрбөй койгонго дагы, өткөргөнгө дагы эч кандай шарт жок. Бүгүн биринчи агымда экзаменге 10 киши кирип, анын экөөсү гана тесттен өттү. Биз билгендей, сынакта тесттен өтүүдө 3 мүмкүнчүлүк берилет. Эгерде курсант кулап калса, ал кайра окууга жөнөтүлөт. Бүгүнкү күнгө караганда, мындан ары айдоочулук күбөлүк алуу жарандарга кыйынга тургудай. Жаңы эле правага экзамен тапшырып чыктым. Мындай жеңил эле болдум, даярданып келиш керек. Артыбызда комиссия турду, баары карап турду. Бияқта өзүнүн камерасы да бар экен, камера дагы скайп аркылуу бизди карап турат экен, мындай көчүрөйүн деген ой деле болбош керек экен. Жакшы эле, өзүбүзгө ишенип эле келебиздер. Биринчи күбөлүк алуудагы экзамендин тышкары жарандар бул жерге аны алмаштырууда, жаңы категорияга өтүүдө жана күбөлүктү жоготкон учурда кайрылат. Гүлжан Абдразак кызы, Элчибек Кыштыбаев, Ош Берим жаңылыктары.